Жежелер, жежелер, жежелер. Кандайсыңар? Мынакей. Мына эжекелер. Ой, азаматтар, ана эжекелер турат мында. Талчы, мына немени айтып кой, досум. Биз келдик эле ушу Бишкек жактан, мына Нургазы Мөнөкбаевичтан баласы Нургазы ушу силерге, Садике, бир немем бар деп, белегим бар деп, мына баласы Талгат Аяшулубуз силерге мына бир 15 миңге мына телевизор алып берди эле. Шуну алып келип тапшырып коелу Аяшка деп. Анан биз келип мына тапшырып атабыз, ушу силерге кут кылсын, ушу мына жаш бөбөктөр ушу жакшы мультфильмдерди көрсүн, а? Ушу менен ушуларды окусун. Алым, немеге кирет экен буларны, баягы WhatsApp немеге кирет экен. Wi-Fi'га. Wi-Fi'га. Ушулар жакшы тарбия алсын, мына биз Аяшта. Тамгалар үйрөнүшөт, жакшы. Мына биз ушу иштегенине, ушул элге пайдасы ушу Нургазы Аяшулубуз ушуга подарка кылып атат. Ушулар жакшы тарбиялады. Ошо Талгаттай билимдүү балдар болгула, азаматтар, а силер, ама? Чоң. Ошону чоң, ошондо борбордо жүргүн, азаматтарым, а? Ой, ой, Ошо Талгат ханым, Кудайым өмүрүн берсин. Ушу каерде о талаада иштеп жүрөт, ушу иштерине ийгилик, а? Айтканыңызга келсин, рахмат. Мен дагы сөз кошуп коеюн. Нургазы Аяшка, Көкө эжеге, Аяш уулубуз Талгатка чоң рахмат. Аллахым ыраазы болсун. Ушундай элге, жерге күйгөн баланы тарбиялаган Нургазы менен Көкө эжеге дагы чоң рахмат. Ден соолуктары болсун, ушул балдарынын жакшы күндөрүн көрсүн. Мына бакчабыздагы балдарга жетсе, Аллахым эселеп берсин Талгатка. Чоң рахмат. 2020-жылы дагы мынагы «Мыкты бала» бакчанын атынан катышып, Нургазы менен Көкө эже 10 000 сом өлчөмүндө акчалай жардам беришкен. Мына эми азыр 15 сомго фонарик, Wi-Fi'га улана турган, жаш муундарга жаңы стандартта билим алсын деп 15 000 сом өлчөмүндө телевизор алып берип атат. Коллективдин атынан, балдардын атынан, жеке өзүмдүн атыман ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат, Аллахым ыраазы болсун. Нургазы Көкөбай, чоң рахмат, ошондой бала тарбиялап, ушинтип жардам бергенге. Ой, Жакшы күндөр. Чоң рахмат.